Саламатсыздарбы, бүгүнкү сабагыбыз телефон менен ноутбукту беспроводной туташтырып, файлдарды биринен экинчисине көчүрүү. Бул жерде бизде, мисалы үчүн, USB кабель жок болгон учурда, ушинтип, файлдарды көчүрүп алсак болот. Ал үчүн Play Market'тен файл менеджер деген приложенияны телефонго орнотушубуз керек. Ушу жерге файл менеджер деп жазабыз. Мына файл менеджер деп жазсак, ушундай файл менеджерлердин түрлөрү чыгат. Бул жерден биз ушул приложенияны телефонго орнотобуз. Мына файлой менеджер, диспетчер файл деген бул орусча. Ушуну азыр бул менде телефонго орнотулган, сиздер ушул приложенияны телефонго орнотосуздар. Андан кийин телефон менен ноутбукту байланыштыруу үчүн телефондон точка доступаны жандырабыз. Мына точка доступаны жандырабыз. Ноутбукту ушул точка доступага кошобуз. Башкача айтканда, ушул Wi-Fi'га кошобуз. Андан кийин ушул файл менеджерге киребиз. Мына файл менеджер телефонго орногондон кийин ушул приложенияга киребиз. Ушул приложенияга кирсек, приложения жүктөлөт. Ушундай болуп жүктөлөт. Бул жерде телефондун өзүнүн жана флеш картасынын памятынын баардыгын көрсөтөт. Бул файлдар менен иштей турган программа, приложение. Ушул жерден биз FTP сервер дегенди басабыз. Басканыбызда ушундай болуп ачылат. Бул жерден начните дегенди басабыз. Начните дегенди бассак, ушундай болуп чыгат. Бул жерден IP адрес чыгат. Ушул IP адрести компьютерден теребиз. Аны компьютерден көрсөтөмүн. Ушул IP адрести проводникке кирип туруп, ноутбуктан тергенибизде телефон менен компьютер беспроводной байланышат. Анан биз өзүбүзгө керектүү файлдарды телефондон компьютерге көчүрүп алсак да болот, компьютерден телефондун памятына да көчүрүп алсак болот. Биз ноутбукту жанагы телефондон жандырылган точка доступага кошобуз, башкача айтканда ошол Wi-Fi'га кошобуз. Мына бул жерди бассак, менде кошулуп турат, подключение болуп туруп. Андан кийин проводникти ачабыз. Проводникти ачсак, бул жерде панель быстрого доступа дегенди тандайбыз. Мына тандадык. Андан кийин телефон менен ноутбукту байланыштыруу үчүн ушул жерге телефондогу IP адрести теребиз. Телефондогу IP адрес FTP /462.168.43.1.17.12 деп жазгандан кийин Enter'ды басабыз. Бассак, мына телефондун памяты бул жактан чыгып калды. Бул жерден каалаган папкабызга кирип, файлды көчүрүп, ноутбукка көчүрүп алсак болот. Мисалы үчүн, мен WhatsApp'тан келген документти ноутбукка көчүрүп көрөйүн. WhatsApp'ты ачамын, медиа, WhatsApp документти ачайын. Ушул файлды мен ноутбукка көчүрөйүн. Копировать, на загрузки, ставить, на көчүрүлдү. Ушинтип, телефондогу файлды ноутбукка көчүрүп алсак болот. Же болбосо, ноутбуктагы файлды телефонго көчүрүп алсак болот. Кайра бул жака бара турган болсок, телефондун памяты жок, ал үчүн кайра адрестик жолчого телефондогу IP адрести теребиз.
Биз жана жазганбыз, ошондуктан тере баштаганыбыз деле жанагы айт адрес чыгат, ошону басып койсок мына телефондун памяты бул жактан көрүнөт. Бул бизде USB кабель жок болуп калган учурда ушундай кылып телефон менен ноутбукту байланыштырып керектүү файлдарды биринен экинчисине көчүрүп алсак болот.